Ушул балам аткарып берип койсоң, кабыл алып койсоңуздар, айта бер. Айтылсын момундардын ой жакшысы, Аллахтын бизге берген чоң бактысы. Аллахтын саламдары болсун дейли, адилдик, акыйкаттын жол башчысы. Айтканың пайда арубак жанга, я Расулалла. Үммөтүм деп көзүмдөн жаш таратты, үмүттүү намаз менен таңдар атты. Таасы бойду чындыкты жеткирем деп, таманымдан сызыгып кандар атты. Улуулуктун тереңи сенде гана, урмат кылып түшүнгөн пенде гана. Я Расулалла, сен болбосоң түз жолду билбейт элек, сезим уулап, карарып кирдейт элек. Ар кайсы отко, ташка кулдук уруп, Аллахка башыбызды ийбейт элек. Арамдын деңизинде чабак уруп, Аллахтын мыйзамында жүрбөйт элек. Я Расулалла, асылдардын асыл элең, баатырлардын баатыры элең. Мээримиңе мемертип кубандырган жетимдердин жакын элең. Азап кайгы баарына сабыр кылган айкөлдөрдүн айкел элең. Я Расулалла, туңгуюктан чыгарган ал сен элең, дилди ыйманга сугарган ал сен элең, аял затка теңдик берген ал сен элең, акыл ойго кеңдик берген ал сен элең, душманды да кечирип азат кылган айкөлдөрдүн айкөл элең. Я Расулалла. Молодец, бала.